Азыр Бакыян айылдык спорт залынын тренери Жеңиш агай жанында отурабыз. Ошо кечээ дүйнө кубогунда коло медаль уткан Исламбек Орозбековдун ошо кийинки оюндарында стимул болуусун, олимпиадалык оюндарда дагы алтын медаль алып келип, кыргыз элинин желегин дагы бийиктиктерге желбиресин деген максатта мындай ошол стимул болсун деп айыл эли темир тулпар белек кылган. Анан бул нерсени максаты дагы кийинки жаштарга стимул болсун, дагы чемпион балдар өсүп чыгышсын деген максатта уюштурганбыз айыл эли Бакыяны унутмагандан. Азыр Жеңиш агайдан сурап атабыз. Жеңиш агай, кандай болду бүгүн мындай тренировкадан кийин, тренировка учурунда балдардын алдыга умтулуусу, мындай балдардын ичи ара сүйлөшүүсү ушу билинип атабы мындай? Бүгүн өзү кечээ тосуп алдык. Жакшы маанайда. Анан бүгүн эртең менен өзү келип балдар менен жолугуп кичине. Балдардын да мындай кызыгуусу кадимкидей пайда болуп калды, уже билинип калды да. Жакшы эле. Балдар үмүттүү мындай токтотуу деген сезим жок болуп калды да, жакшы эле. Астыган аракети бар. Анан өзү ислам байкези окуучуларга жакын арада буюрса турнир өткөзүп беребиз деп жаштарды кичине алдыга умтултуп мотивация болду да. Ошондой Кандай турнир? Эркин күрөш боюнча. Эркин күрөш боюнча өзүнүн жана кесиби боюнча эле. Ошо. Могу мисалы жана Орозбек агайга, Исламдын биринчи агайына ыраазычылык кат беришти, анан мамлекет тарабынан дагы акча бөлүнүп экен. Анан сизде кандай Жеңиш агай мындай өзүңүзчө да иште бир нерсе ойгондуңузбу? Мен дагы аракет кылышым керек экен, мен балдарды жыгышым керек экен деп. Ойгонгондо да меники башкача ойгондум. Өзү деле ойгонуп атканда өзү негизи мындай сөздөрдү көп угуп жүрөм жаштардан да, акелерден, өкүлөрдөн деле. Ошо жакшы эле. Аябай кечээ чогулуш болгондо биринчи агайына жана кылып атканда мындай чувство башкача болот экен, аябай элечи. Мен да чыгарышым керек экен. Кудай буюрса, негизи эле чыгарганга аракет кылып атабыз. Эми буюрса акырындан болот бул нерсе. Бул нерсеге кичине мээнет кылып коюш керек. Мээнет болсо эле аркасында жакшы нерсе бар да. Мен да ошо залга келип атабыз, байкап атам да, күчтүү балдар бар экен, просто аларга мындай колдоо көрсөтүп, түрткү бериш керек экен да, алар сөз чыгат. Мен ойлойм да, сен алдыңда өсүп келаткан жаштардан Шатман кандай болду кечээги оюндай? Исламдын айыл эли неме белек кылбадыбы? Темир тулпарчы. Сенде кандай мындай иште бир мындай сезимдер болдубу? Менде аябай сезимдер болду. Ислам эке күрөшүп атканда ушундай бир баягы улутка болгон, баягы күйүмдүү улутка болгон мындай сезим деген баарыбыз да ойгонот экен да, аябай элечи өзүм күрөшүп аткандай болуп, аябай прямой эфирден көрүп утуп кетсе экен, до конца чыдап койсо экен деп аябай мындай кыжаалат болуп утканда мен да өзүм ошо аябай сүйүндүм чындыгында. Жакшы Ислам экени куттуктайм. Бутту анан келгенден кийин баягы машина тапшырып атканда кандай болду мындай? Бул жактан дагы сөз керек экен, келет керек экен. Ошол сезимдер аябай ойгонду. Ислам экенин дагы ушундай басып өткөн жолу, аябай кылган эмгектерин баары акыбети кайтып, биз дагы ушул кылыш керек экен, ушул мээнеттин артында сөзсүз ийгилик бар экен деген ойго келип, ошо тренировкабызды кылып атабыз. Жакшы Ислам. Айдын жаштары жакшы жакка умтулуп атат да. Мындай колдопчу. Спортто жүргөндө биринчи жолу болуп атат бул нерсе. Бирден үчүнчү болушту эле ойнойсуз. Оңой эмес. Өздөрү сыртта жүргөндөргө ден соолук болсун, аябай. Экен болсун ден соолуктары. Ушу сырттагыларды аябай колдоп атат да. Ушу жакын арада да Кудай буюрса сырттагылар жаштарга кичине кызыгуу болсун деп 28 Кудай буюрса 28-де турнир өткөзөбүз. 28 декабрда турнир өткөзүп беребиз деп атып. Эркин күрөш боюнча. Ошо эртең менен Исламда келген Кудай буюрса мен да жакын арада Кудай буюрса жакын арада турнир өткөзөм деп атат да өзү да. Ошо жаштар өзү Жеңиш агайга да байкадыңар да, стимул болуп тур. Анткени Орозбек агайга мамлекет тарабынан стипендия бөлүнөт, андан тышкары башка айылда Бакыян айылына келип ыраазычылык кат тапшырып, айыл эли баардыгына сиздин окуучуңуз деп колдоп атат. Жеңиш агайга да азыр сөздөрүндө байкап атам да, умтулуу болуп атат да. Буюрса бул дагы окуучулардын арасынан олимпийский чемпиондор чыгып, Жеңиш агай айына 100 000 сом кармаган эл карабай азыр тилек кылып коём да. Айтканыңыз келип Ушундай
жаштарга аябай стимул болду деп ойлойм да. Анткени 2008 жылы Канатбек Алиев утканда ушул элдердин баардыгы суктанышып мен да балдарым чыкса экен деп Орозбек акелер ошондон башка аракет кылышкан да. жаштардын руху ойгонуп Ошол 12 жылдан кийинки результатта исламдар результат көрсөтүп сонун өзү да бакыянын айылынан талас областынан болуп өтө сонун шатмандарында көп нерсени үйрөнөбүз. Кудай буйруса жаштар да бар алдыга чыга тургандар. Кудай буйруса аракет кылыбыз эле боло турган нерсе да биз үчүн. Ошо аракет кылса берекет, так что алга бакыяндай алга Кыргызстан деп айтканыңыздар келиңиздер да. Жаштарга рахмат.